Кечээ 25-октябрда Венгриянын Будапешт шаарында грек-рим күрөшү боюнча дүйнө чемпионаты башталды. Мелдештин биринчи күнү килем үстүнө 3 кыргыз балбаны чыгып, алардын арасынан 19 жаштагы Жоламан Шаршенбеков 55 кг салмак ченинде финалга чыкты. Шаршенбеков квалификациялык кармашында кореялык Ха Донг Цонду 9-0 эсебинде, чейрек финалда армениялык Хариар Хасеянды 11-0 упай менен утса, жарым финалда туркиялык Экрем Остуркту 9-0 эсебинде жер каратып финалга чыкты. Эми ал бүгүн азербайжандык Элдениз Азизли менен алтын үчүн күрөшөт. Эске сала кетсек, Кыргызстан 12 жыл мурун биринчи жолу дүйнө биринчилигинде финалга чыккан. Анда Канат Бегалиев Гуанчжоудо өткөн чемпионатта күмүш байгеге ээ болуп калган эле. Эми Жоламан Шаршенбеков бул жолу алтын байгени багынта алса, күрөш боюнча дүйнө чемпионатында биринчи болгон алгачкы кыргыз балбаны катары тарыхта калмакчы. Ал эми 82 килограммда күч сынашкан Атабек Азизбеков квалификациялык кармашында кытайлык Жун Жананды 7-6, чейрек финалда германиялык Рональд Шварцты 8-2 эсебинде уткан. Жарым финалдык баскычта венгриялык балбанды утуп жатып, жеңишти тарттырып жиберди. Азизбеков биринчи бөлүктө 4-1 эсеби менен утуп жаткан. Экинчи бөлүктө венгриялык балбан эсеп санын 4-12ге айлантып жеңишти илип кетти. Эми бүгүн Жоламан Шаршенбеков алтын үчүн, Атабек Азизбеков коло үчүн күрөшөт. Дагы бир балбан Урмат Аматов 63 кг салмакта килемге чыгып, жарым чейрек финалдын алкагында сербиялык Томас Натты утуп, чейрек финалда украиналык Ленур Темировго утулуп, медаль үчүн күрөшүү мүмкүнчүлүгүнөн кол жууп калды. Футбол боюнча кыргыз курама командасы ФИФАнын рейтингинде бир тепкичке көтөрүлдү. Бул тууралуу Улуттук футбол федерациясынын маалымат кызматы кабарлады. Маалыматка ылайык, ФИФА уюмунун жаңыланган рейтингинде кыргыз курамасы 210 команданын ичинен 90-орунду ээледи. Буга кыргыз курамасынын Малайзия курамасынын үстүнөн 1-0 эсебинде жеткен жеңиши себеп болду. Ал эми улуттук кураманын Азия кубогундагы тайпалык оюндарындагы атаандаштары төмөндөгүдөй орундарга ээ болушту. Кытай 75-орунда жайгашып, мурункудан бир тепкич жогоруласа, Түштүк Корея курамасы 53-орунду ээлеп, 2 тепкичке көтөрүлдү. Филиппин курамасы 116-орунду ээлеп, мурунку рейтингден 2 тепкичке төмөндөгөн. Бул айдын эң мыкты командасы болуп, 8 тепкичке секирип жасаган Гибралтар командасы табылса, 9 тепкичке төмөндөгөн Мозамбик курамасы эң начар команда болду. Белгилей кетсек, ФИФАнын рейтинги курама командалардын көрсөткөн жыйынтыгына жараша ай сайын жаңыланып турат. Ушул жылдын апрель айында рейтингде кыргыз курама командасы 40 тепкичке көтөрүлүп, айдын эң мыкты командасы болгон. Бүгүн да Будапештте грек-рим күрөшү боюнча мелдештер уланат. Бул күнү балбандар 3 салмак ченинде күрөшөт. Анда Кыргызстандан килем үстүндө Калы Сулайманов менен Амантур Исмаилов чыгат. Алгачкы беттештерин 1-16 финалдын алкагында өткөрөт. Калы Сулайманов 60 кг салмак ченинде күрөшүп, алгачкы атаандашы азербайжандык Мурат Мамадов болот. Амантур Исмаилов болсо 67 кг салмак ченинде грузиялык Шмагди Багвадзе менен күч сынашат.